бешинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын уюштурууга миңге жакын ыктыярчыны тартуу пландалууда казакстандын борборунда бул жаатта тандоо башталды ыктыярчылыкка талапкерлердин жаш курактарына чектөө жок бирок алар бир нече тилде сүйлөп улуттук спорттун негизги аспектилерин билиши керек мелдештин жүрүшүндө конокторду тосуп коштоп жүрүү жана аларга жардам берүү милдети жүктөлөт ыктыярчылар спортчуларды тосуп алууга аларды мейманканаларга жайгаштырууга жана делегаттарды узатууга жардам берет уюштуруучулар азыркы талаптарга жооп берген жаштарды тандоодо эч кандай көйгөй болбойт деп ишенет анткени ыктыярчылар кыймылы Қазақстанда кеңіре жайылған. Бұл іс-шараға шетелдік волонтерлер де қатысуға қызықтар болып жатқаны жатканы Бүгінгі күнде күндө және жана европанын бир катар арыздар келіп түшүүдө бірінші этап анкета толтыру одан кейін әрине біз әрбір еріктімен биринчи кадам анкета толтуруу андан кейін, биз ар бир волонтер менен маектешебиз маектешүү учурунда ар бир ыктыярчы менен баарлашып жатып анын сапаттарын карап кайсы бағытта иш алып бараарын аныктайбыз анан албетте аларды тандап алгандан кейін, алар менен сөзсүз түрдө окуу тарбия иштерин жүргүзөбүз эң акыркы этапта ар бир ыктыярчы менен келишимге кол кол эске сала кетсек бешинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндары астанада аяк оон айынын сегизинен он төртүнө чейин өтөт эл аралык мелдешке жалпысынан жүздөн ашуун өлкөдөн төрт миңге жакын катышуучу келет мелдештин программасындагы спорттун жыйырма түрү боюнча жүз он комплект медаль ойнотулат оюнду көрүүгө жүз миңге жакын казакстандык жана чет элдик туристтердин келиши күтүлүүдө